Тили өтө бай тил, бирок кээ бир сөздөр бизди жарды кылат. Мисалы, эв эмес, кечиресиз, сизге мүмкүнбү? Блин эмес, апей, кокуй, зыңк зыңк. Баары сонун, баары керемет, баары ойдогудай. Смело, смело. Мен каршы эмесмин. Давай, давай. Келиштик, сүйлөштүк. Запарил. Башты оорутпачы. Досум эмес, досум. Э, братан эмес, ага, байке. Кой чай. Чын элеби, ошондойбу? Жогорудагы сөздөрүм, а так, сиздерге катуу тийсе, не обессудь эмес, кечиресиз. Жогорудагы айтылган сөздөр көңүлүңүзгө катуу тийсе, кечирим сурайбыз, анткени кыргыз.